Экологиялык жактан кайра жүктүү. Темир жол тармагынын атамекендик компаниялары курушап турган чөйрөгө таасирди төмөндөтүп жатышат жана муну менен Париж климаттык макулдашуусун ишке ашырууга өз салымын кошууда. Алсак өлкөнүн ири темир жол холдинги программаны ишке киргизди. Анын алкагында зыяндуу заттарды 16% жана 2023 жылга карата көмүртекти 100% компенсациялоо мерчемделүүдө. Бул үчүн компания энергиянын альтернативдүү булактарын ишке киргизүүнү, отказан чарбасын жаңылоону жана газ менен жылытууга өтүүгө ниеттенүүдө. Дагы бир маанилүү багыты Чакан жана Моно шаарларды жашылдандыруу программасы болот. Мы должны будем подготовить наши производственные мощности в части снижения энергопотерь и энергозависимости. Биз энергия жоготуу жана энергетикалык көз карандылыкты азайтуу боюнча өндүрүштү кубаттуулукту даярдашыбыз керек. Башкача айтканда бул имаратты жылуулук менен камсыз кылуу, ири энергия сыйымдуу жабдууну модернизациялоо, эң оолу колдонуудагы технологияларга толугу өтүү болуп саналат. Экинчи баскыч альтернативдүү технологияларды киргизүү. Бул отун энергетикалык ресурстарын керектөөнү 40% чейин үнөмдөөгө мүмкүндүк берүүчү жылуулук насосторун жана күн коллекторлорун киргизүү. Үчүнчү этап бул жандама шамал энергиясы технологияларын киргизүү. Казакстандык компания калдыктарды кайра иштетүү боюнча долбоорду ишке киргизүүнү жана андан ары инновациялык пластмасса шпалдарды чыгарууну мерчемдөөдө. Бүгүнкү күндө технология АКШ, Канада, Батыш өлкөлөрүндө жана Орусияда көп колдонулат.